Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы катталуучулар, амансыздарбы? Биз бүгүн Красный Маяктабыз, туугандар. Бекзаттын тоор аты, ушул жоон жолку келген жалтыраган жакшы ат дейт, туугандар. Азыр сиздерге көрсөтөлү аттын турушун, турган турпатын, аттын туяктарын, баардыгын сурап, аттын кандай экенин сиздерге айтып беребиз. Бекзаттын аты. Бекзат, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысың, Бекзат? Жакшы, ака, кудайга шүкүр, өзүңүз? Ден соолугуң жакшыбы? Өтө, кудайга Бут сакайдыбы, Бекзат? шүкүр. Жакшы, ака, кудайга шүкүр. А, жакшы, Бекзат. Көптөн бери көрбөй калдык эле. Ооба, ака. Жакшы ат менен чыгасыңбы? Кудай кааласа, ака. Аттын күчтүүсү? Өтө күчтүүсү, ака. Өтө күчтүүсү. Өтө күчтүүсү. Баасына келсек дагы, баасы жакшы болот экен. Баасы хам өтө сонун болот, ака. Кудай кааласа, мына. Эми жоон аттын маалыматын бер, Бекзат. Жоон ат, ака, жашы боюнча төрт асы. 7 жаш. 7 жаш. Үйүрү, улагы бар, ака, мунучу. Үйүрү менен улагы бар. Ким үйүргө алып, кудай кааласа, тоюп, күздө чабып ойнойм деген адам болсо, келе берсин, ака. Эшиктин алдына келсе, атты көрүп, өздөрү деле Атты көрүп неме баалашат дагы. Баалашат. Бүт эмесине кепилдигин коюп берем, ака. Үйүрүнө, Үйүрү канча улагына. бээге коюлган экен, Бекзат? А, Бээ, канча бээге? бээ, ака, бир 12 бээ деп жүргөн экен бу. 12 бээде. Кыздары чоңоюп калыптыр, ака, бунучу. Анан туугандары бар дейт, ошого зорго алмаштырды, ака. Бир жакшы атым бар эле. Ошону алып, буну берип кетти, ака. Алмаштырып келдиң. Ооба. Бул кыргыз жылкыдан элеби? Таза кыргыз жылкы, ака. Карабайыр. Тоонун жылкысы. Жоонунан экен, а? Жоон, ака. Таш мыналары. Жумуру. Жумуру таш. Көчмөр. Көчмөр. Жылоо атып койчу. Мына, достор, ушу формасы. Мүчөлөрү. Турбаганы. Мына, баардыгын көрүп турасыздар. Оозунун жумшактыгы, азыр жашын айталы, баасын айталы, туугандар. Атты жакындан көрөлү. Бекзат, аттын жашы канча? А, Аттын жашы? жашы төрт асы, ака. Төрт асы. Төрт асы. 7 жашка эми чыгыптыр, а? 7 жаш эми болду, ака. 7ден 8ге өтүп атат да, ака. 8ге өтүп атат, а? Ооба. Эми мындай сөөк катыган мал экен да. Ооба, ака. Бизде күч малы. Күч мал экен да. Күч малы, кудай кааласа. Топко кириштери кандай дейт? Ака, топко кыйкырык менен эле дейт, ака. Кыйкырык. Кыйкырык менен эле. Мына биздин саяк. Муну бир Баа бериңиздер. жаш балага алып берген болсо, ака, бир өтө чоң улак чыгылат да, кудай кааласа. Дыханиясы жакшыбы? Дыханиясы өтө жакшы, ака. Өтө жакшы. Текшерсеңиз да болот. Бою канча чыгат? Бою 60тын үстү, ака. 60тын үстү. 60тын үстү бою. 65ке барбайт, а? 65ке барбайт, ака, жок, барбайт. Дыханиясын угуп коелучу. Жакшы, жакшы, жакшы. Дыханиясы жакшы. Үстү айтпаса деле толо болсо керек. Көрүнүп турат, ака, карасаңыз. Оңго солго бурчу. Бирдей, ака, бир жак. Тарбиясы күчтүү экен, а? Тарбия өтө күчтүү, ака. Тарбияны жакшы берип койгон. Келгенде хайванат эмне болду? Эми паланчанын тораты деп эле айтчу экен эле, ака. Ошо менен эле болсун. Торат Торат эле эле болсун. болду. Мага өттү, Бекзаттын тораты болсун. Бекзаттын тораты, а? Ооба, кудай кааласа. Ким алса дагы, ошо укаман алдым эле деп эч аркама сөз айтпай турган болот, ака, кудай кааласа. Рахмат айтабы? Только. Рахматын айтат, ака. Ал өзүбүздүн бир сөзүбүз бар го. Кошунаңа сатсаң хам уялбайсыңбы деген. Ошондой эле, ака. Кошунаңа берсең да уялбайсың. Кошуна берсең хам уялбайт, ака. А, жакшы. Мына, достор. Мынча айтканда, бир тууганга берсең да уялбайм деген, Бекзат, а? Ооба, ака. Бир узун бой берсек кандай? Болот, ака. Болобу? Болот. Бой берип койчу. Жүрүп кете беребиз, ака. Болду. Эми Бекзат, баасын айтпайлыбы? Баас айтайлы, ака, кудай. Келиштирип айтып койчу баасын. Баас, ака, 3200 доллар. Үч эки. Үч эки, ака. Дагы болот жолдору, кудай кааласа. Ат тээт иштеген өнөр. Андай вообще өнөрү жок, ака. Жеген күчтүүбү? Ошо аюу бар, ака, ошо жеген өтө күчтүү, ака, ушунучу. Катуу жейт. Өтө катуу жейт. Катуу жеген атты макташат да көп эле, а? Ал акурду жем тазалагандай, шыпырып тазалагандай тазалап коюп чөп салсаңчы. Канча салсаң жей берет. Кара чөп жеп турат, ака, беде жебеди. А, кара чөптү эле. Кара чөп эле жеп турат ака азыр. Бастырып койгун. Мына, туугандар. Ат ушул көрүп турганыңыздай эле тору аттын турушун силерге тартып койдук. Бекзат, номериңди айтып койчу. 770 менен ака. 14 04 92. 14 04 92. Кеми болот, а? Болот ака, кудай кааласа, кеми сөзсүз болот. Базарыңа берсин. Аха.